Саламатсыңар балдар. Бүгүн силер менен кайрадан химия предметин эфир аркылуу андан ары окуп үйрөнүүнү уланталык. Анда эмесе бүгүнкү силерге өтүлө турган сабактын темасына көңүл бурсаңар. Сабактын темасы туздар, туздардын классификациясы жана химиялык касиеттери, органикалык эмес бирикмелердин ортосундагы генетикалык байланыш. Бул сабакта силер менен туздар темасындагы терминдерди химиялык тилде туура сүйлөөгө көнүгөсүңөр. Ошондой эле туздардын химиялык касиеттерине байкоо жүргүзүп, реакциялардын теңдемелерин түзүүгө үйрөнөсүңөр. Дагы бир максатыбыз металдар, метал эместердин бирикмелеринин ортосундагы генетикалык байланыштарды салыштырасыңар. Анда эмесе сабактын биринчи максатында көрсөтүлгөндөй туздар темасындагы терминдерди эске салып алалы. Ал үчүн силер төмөндөгү тапшырманы аткарып көрсөңөр. Мен силерге сүйлөмдөрдү тиешелүү сөздөр менен толуктагыла деген тапшырманы даярдадым. Силер азыр сүйлөмдөрдү окуп баратканда ордуна сөздөрдү толуктап мазмунуна карата иреттешиңер керек. Анда силер төмөн жактагы сөздөр менен таанышып алсыңар. 3К2Г, фосфат, карбонат жана алюминий натрий деген сөздөрдү окуп турасыңар. Анда мен сүйлөмдү окуюн. Көмүр кислотасынын калдыгы эмне деп аталат? Албетте силер төмөн жагындагы кислота калдыктарын окугула. Фосфат жана карбонат. Булардын кайсынысын койсок туура болот? Силер таблицадан булардын аталышына карата тапканды өткөн сабакта үйрөнгөнсүңөр. Анда албетте бул жерде туура жооп карбонат. Сүйлөмдү окуйм. Көмүр кислотасынын калдыгы карбонат деп аталат. Кийинки сүйлөмдү окуйлу. Кислота калдыгынын валенттүүлүгү канчага барабар болду экен? Анда силер төмөн жагын карагыла. 3К2Г деген мисалдарды көрүп турасыңар. Анда силер карбонаттын мисалын таап, анын зарядына көңүл бурсаңар, 2- деген санды көрөсүңөр. Албетте анда кислота калдыгынын валенттүүлүгү 2К барабар деп толуктасак туура болот экен. Андан кийинки сүйлөмдү окуйлу. Көмүр кислотасы 1 валенттүү металы менен карбонатын пайда кылат дейт. Анда силер төмөн жагынан карагыла. Натрий металы, алюминий металы жазылып турат. 1 валенттүү экендигин эске ала турган болсок, анда биз тандайбыз натрий деген мисалды. Анда сүйлөмдү окуюн. Көмүр кислотасы 1 валенттүү натрий металы менен натрий карбонатын пайда кылат. Мына балдар, силер менен азыр сүйлөмдөрдү мазмунуна карата түзүп алдык. Эми ушул сүйлөмдөрдүн жардамы менен химиялык формуласын түзгөндү үйрөнөлү. Азыр мен биринчи сүйлөмдү окуйм. Көмүр кислотасынын калдыгы карбонат деп аталат. Анда силер көмүр кислотасынын формуласын эстесеңер, ал формула H2CO3. Экинчи сүйлөмдү окуйм. Кислота калдыгынын валенттүүлүгү 2К барабар. Анда силер ушул кислотадагы кислота калдыгын белгилеп койсоңор болот. Ал CO3 деп окулат. Аталышы карбонат. Ал 2 валенттүү. Анткени суутектин атомунун саны 2К барабар. Буларды силер менен өткөн сабакта дагы кайталап мисалдарды иштегенбиз. Кийинки сүйлөмдү окуйм. Көмүр кислотасы 1 валенттүү натрий металы менен натрий карбонатын пайда кылат. Анда формуласын кантип жазабыз, ойлонуп көргүлөчү. H2CO3 көмүр кислотасынын калдыгын айтып бердим. Анда туздарды жазганда калдыгын жазабыз ушундай эле CO3 деп, бирок суутектин ордуна гана металды алмаштырып коесуңар, натрийди. Формуласы натрий2CO3. Анда мына көңүл буралы. Көмүр кислотасы H2CO3, анын тузу натрий карбонаты. Формуласын жазып алууга жетиштиңерби? Бул туздун биздин турмушубуздагы мисалдарын эстеп көрөлү. Бул сода. Соданын да бир нече түрлөрүн билесиңер. Азыркы силер көрүп турган кальцирленген сода. Аталышын дагы бир жолу окуйм. Натрий карбонаты деп аталат химияда. Ал эми биздин жашообузда, турмушубузда кальцирленген сода деп аталат. Формуласын жазып алсаңар болот. Натрий2CO3. Силер суданын дагы бир түрүн билесиңер. Бул сүрөттө көрүп турган тамак аш содасы. Анын формуласы жогорудагы содадан айырмасы эмнеде?
формуласын жазыласыңар болот. Натрий HCO3. Бул окулушу, ал эми аталышы кандай жаталат? Натрийдин гидрокарбонаты. Кайталайм, натрий гидрокарбонаты. Бул жерде силер гидро деген сөздү көрүп турасыңар. Демек курамында суутек атомдору болсо, анда гидро деген сөз кошулат. Жогоруда формуланы эске салгыла. Ал формулада натрий 2CO3 болчу. Азыр болсо натрий HCO3. Мына ушул формуланын жардамы менен силер сүйлөмдөрдү түзүп, химиялык тилде туура сүйлөгөнгө көнүксөңөр, анда албетте формулалардын курамын анализдеп, аларды туура түзгөнгө көнүгөсүңөр. Бул силер үчүн үй тапшырмасы болуп саналсын. Азыр силер менен сууданын эки түрүн айттык. Кальцирленген сууда жана тамак аш соодасы. Формуласындагы өзгөчөлүктөрдү байкадыңар. Эми үчүн кадимки кальцирленген соодада натрий 2CO3 деп жазылат. Ал эми тамак аш соодасында натрий HCO3 деп аталат. Булар туздардын эки түрү. Биринчиси бул орто туз, ал эми кийинкиси болсо кычкыл туз. Анда келгиле туздардын курамына карата классификацияланып үйрөнөлү. Демек туздар жалпысынан орто туздар, кычкыл туздар, кош туздар жана негиздик туздар деп төрт топко бөлүнөт экен. Силер менен жогоруда орто жана кычкыл туздун мисалын тааныштык. Азыр мен башка кислотанын туздарынын мисалдарын сунуштап көрөйүн. Мисалы, силер көрүп турган структуралык формула туздун, анын молекулалык формуласын жыйынтыктап жазалы. Натрийдин 3 атомун жана кислота калдыгын көрүп турасыңар. Анда кантип жыйынтыктап жазабыз? Формуланы жазууда эсиңерде болсо керек, металл биринчи жазылат, натрий 3 атомы индекс менен натрий 3 деп жазылат, аягында кислота калдыгы өзгөртүлбөстөн PO4 деп жазылат. Натрий 3 PO4 бул орто туз. Эмне үчүн? Курамында анткени бардыгы металл менен орун алмашты. А кычкыл тузду жазганда айырмасын салыштыргыла биринчи менен экинчини. Эмне айырманы көрүп турасыңар? Биринчиде үчөө тең натрий менен алмашкан суутектин атомдору. А бул жерде бир суутектин атомы алмашкан жок. Анда кантип жазабыз? Натрийдин 2 атомун натрий 2 деп жазабыз. H суутекти жазабыз. Аягында кислота калдыгын жазабыз. Мына кычкыл туз менен орто туздун айырмасын билип алдык. Азыр кош тузду карайлы. Кош деп аты эле айтып турат. Бул жерде бардык суутек атому алмашат, бирок эки башка металлдын атомы менен орун алмашты. Калий жана натрий. Анда жыйынтыктап жазып көрөлүчү, кантип жазылат? Албетте натрийден 2 атом турат, индекс 2, калийден 1 атом турат жана кислота калдыктан турат. Ал эми негиздик туздарга көңүл бурсаңар, мисалы мынакей, магнийдин негиздик хлоридин жаздым. Бул жерде магнийдин гидроксидин алдык, бир гана гидроксид тобу кислота калдыгы менен орун алмашты. Анда жыйынтыкталган формуласын жазганда дагы эле биринчи металл жазылат магний, андан кийин OH тобу гидроксид тобу жазылат, аягында кислота калдыгы жазылат. Бул эреже боюнча туздардын формуласы ушундай иретте жазылат. Магний, OH, хлор деп. Анда жыйынтыктайлы. Мына карагылачы, биринчи орто кычкыл кош туздарды жазганда бардыгы тең орто фосфор кислотасы GH3PO4 кислотасынын туздарын жаздык. Ал эми акыркысында болсо негиздик тузду жазганда магнийдин гидроксидин алдык. Андагы бир гидроксид тобунун ордуна кислота калдыгы менен орун алмашты. Мына ошондуктан жалпылап жыйынтык чыгара турган болсок, туздар курамы металлдын атомунан жана кислота калдыгынан тургандыгын жалпы окшоштугун көрүүгө болот. Ошондуктан булар жалпысынан туздар деп аталат. Ал эми айырмачылыгы орто тузда бардык металлдар алмашат экен, кычкыл тузда суутектин атомдору менен өзгөчөлөнүп атат, кош тузда ар түрдүү металлдын атомдору, ал эми негиздик тузда аты эле айтып тургандай негиздик топ OH гидроксид тобу бар экендигин көрдүңөр. Мына ошентип силер менен туздардын классификациясын таанышып алдык. Азыр силер менен туздардын физикалык жана айрым гана химиялык касиеттерин эске салып өтөлү. Физикалык касиеттердин ичинен эң маанилүү туздардын сууда эригиштигин карайлы. Силер азыр көрүп турган туздардын эригиштик таблицасы. Бул таблицада туздардын эригиштигин аныктоого болот. Алардын шарттуу баасы E,
эти же начар эрит болсо начар эрит дегенде эн э деп белгилеп коебуз. Мисалы, силерге мен нитраттарды сунуштайм. Көңүл бурсаңар, нитраттар металлдар менен бардыгы тең эрий турган тустарды пайдаланат экен. Бул жалгыз гана нитраттарга мүнөздүү болгон, өзгөчөлөнгөн сапаты болуп саналат. Анда азыр бир мисалды жасалы. Калий металды көрүп турасыңар, нитрат NO3. Биринчи металл, андан кийин кислота калдыгы жазылат. Калий NO3. Көрүнөрбү? Калийдин нитраты эрий деген. Ушундай эле натрийдин нитраты, цинктин нитраты жана темирдин 3 валенттүү нитратын көрүп турасыңар. Ушул сыяктуу болуп силер калгандарын жаза бересиңер. Дагы бир мисалды карап көрөлү. Хлориттер. Хлориттердин дээрлик бардыгы сууда эрийт. Бирок көңүл бурсаңар, эң акыркы мисалда күмүштүн хлориди сууда эрибейт экен. Ал ЭТ деген шарттуу баа менен белгиленип атат. Демек силер теңдемени түзгөндө аргентум хлорид. Бул формуланы жазганда төмөн караган чөкмөнүн белгисин коюп жазасыңар. Ушундай эле коргошумдуку дагы аз эрий тургандыгын көрүп турасыңар. Ал эми калган хлориддердин бардыгы сууда жакшы эрийт экен. Дагы бир мисалды карайлы. Карбонаттар. Карбонаттар нитраттар менен хлориддердин айырмасы көпчүлүгү сууда эрибейт экен. Мисалы мен азыр көрсөтөйүн мына баридин карбонатын. Барий CO3 чөкмөнү коюп койдук. Ушундай эле мына цинктин карбонаты же болбосо темирдин карбонаты. Силер көрүп тургандай карбонаттардын көпчүлүгү сууда эрибей турган өзгөчөлөнгөн касиеттерге ээ болот экен. Дагы бир мисалды карайлы. Баридин сульфаты. Мисалы мына баридин сульфаты да эрибейт. Көпчүлүгү эрий турган туздарды пайдаланат экен. Барий SO4 деген бул дагы чөкмө менен белгиленет. Азыр болсо туздардын жалпы химиялык касиеттеринин ичинен айрымдарын карап көрөлү. Туздар жалпысынан активдүү металлдар менен туздар реакцияга киргенде жаңы тузду пайда кылат. Жыйынтыгында металлды бөлүп чыгарат. Азыр алдыда ушул жалпы касиеттерин тажрыйбада көрүп, теңдемесин түзгөндү үйрөнөбүз. Ушундай эле бир нече химиялык касиеттерди көрсөтөт. Мисал катарында туз шелочтор менен реакцияга киргенде жаңы тузду жана эрибөөчү негизди пайда кылат. Ушундай эле дагы бир мисалды карап көрөлү. Туздар кислоталар менен реакцияга киргенде дагы жаңы тузду жана кислотаны пайда кылат. Бул мисалдар менен өткөн сабактарда кислота, негиздер деген темада да мисалдарда карап өткөнбүз. Ошондуктан бул химиялык касиеттерди силер окуу китебиңерден карап, ушул жалпы касиеттерин салыштырып жазганга өз алдыңарча үйрөнсөңөр. Азыр болсо активдүү металлдар менен туздар кандай реакцияга кире тургандыгын көрөлүк. Азыр мен силерге сунуштай турган тажрыйбада металл катарында темир алынды, темир мыгы жана темир пластинкасы. Бул жерде идиште сууну көрүп турасыңар. Сууда жакшы эрий турган туздун мисал катарында жездин сульфаты алынды. Өңүн карагыла көк түстөгү кристалл. Биз жогоруда айттык, эригиштик таблицасында жездин сульфаты шарттуу баасы Э деп турат. Демек ал сууда жакшы эрийт. Азыр тажрыйбадан байкасаңар, бул тузду сууда эритип, жакшылап аралаштырсак, толугу менен эрип кеткендигин көрүүгө болот. Жыйынтыгында көгүлдүр түстөгү тунук эритме алынат. Бул туздардын сууда эригиштиги жөнүндө 9-чу класста да кийинчерээк өтөсүңөр, эритмелердин кандай түрлөрү бар, алар менен кандай эсептөөлөрдү жүргүзө турганыбызды. Мына азыр жесин сульфатынын эритмеси даярдалды, ага темир мыгы салынды. Темир мыгынын алгачкы түзүн эстеп калгыла, ак жалтырак түстө болот. Бир нече убакыт өткөндөн кийин жогору көтөрүп алсак, өңүн карасаңар кирпич түстөгү кызгылт түскө өттү. Бул жездин зымын көрүп жүрсөңөр керек, ушундай түстө экендигин. Азыр пластинкасын салдык. Бир нече убакытка чейин коюп коюп, кайрадан байкоо жүргүздүк. Ушундай эле кызыл түстүн өткөндүгүн байкоого болот. Эмне үчүн кызыл түскө өттү? Бул кайсы металл? Азыр теңдемесин жазып карайлы. Силер биринчи идишти карагыла. Көк түстөгү жездин сульфат алынган. Жездин сульфатынын ордуна жездин хлориддерин дагы алсаңар болот. Булар сууда жакшы эрий турган туздар. Жыйынтыгында силер азыр көрдүңөр кызыл түстүн пайда болгондугун. Демек кызгылт түс бул жез. Ал эми
темирдин сульфатынын өңү көк түстө өзгөргөн жок. Бирок бул тажрыйбаны дагы улантып, бир нече жолу металлдарды көбүрөөк салсак, анда көгүлтүр түс акырындык менен жашыл түскө өткөндүгүн байкоого болот. Бул темирдин сульфаты болуп саналат. Мына азыр тажрыйбадан силер көргөндө темир металлы жыйынтыгында жести сүрүп чыгарды деп жыйынтык чыгарабыз. Эмне үчүн мындай реакцияларды жүргүзөбүз? Албетте, силер баардыгыңар темирди жакшы билесиңер. Абада жакшы кычкылданган металл. Темир ачык абада тез эле кычкылданып, ал дат басып кетет. Ошондуктан темирдин даты пайда болбош үчүн аны жести сыяктуу металлдар менен каптап койсок, ал абада кычкылданбайт экен. Ошондуктан бул реакциянын практикалык мааниси чоң болуп саналат. Анда өз алдынча иштөө үчүн тапшырмаларды мен сунуштайын. Силер азыркы жазып алган теңдемеңердин мисалына таянып, дагы өз алдыңарча теңдемелер түзсөңөр болот. Бирок балдар, эсиңерде болсун, баардык эле металлдар ушундай реакцияга кире бербейт. Кайсы учурда кандай реакция жүрүш керек экендигин Николай Николаевич Бекетовдун активдүүлүк катарын эске алгыла. Бул жерде суутекке чейинки жана суутектен кийинки жайгашкан металлдар жөнүндө өткөн сабакта да сөз кылып өткөнбүз. Азыр болсо металлдардын активдүүлүк катарында азыркы тажрыйбада көргөн жез менен темирдин ордун тапсаңар. Темир суутекке чейин жайгашкан, жез суутектен кийин жайгашкан. Демек активдүүлүк катарында активдүү бул темир болуп саналат. Ошондуктан ал жездин туздарынан жезди сүрүп чыгарды. Эгерде силер башка мисалдарды алып жаса турган болсоңор, ушул эрежени эске алып, реакциялардын теңдемелерин түзө аласыңар. Анда эмесе балдар, силер менен өткөн сабактан бери оксид, негиз, кислота, туздар жөнүндө маалымат алдык. Алардын алмыштарын, физикалык касиеттерин жана жаратылышта кездешүүсү жөнүндө маалыматтарды толуктадык. Мындан аркы сабагыбыздын жүрүшүндө ушул оксид, негиз, кислота, туздардын негизин түзгөн элементтер, металлдар жана металл эместердин жана алардын бирикмелеринин мезгилдик таблицада мезгилдүү өзгөрүшүн салыштырып көрөлү. Жана алардын ортосундагы генетикалык байланышты карайлык. Анан эмесе мезгилдик таблицага көңүл буралык. Силер көрүп турган мезгилдик таблицада 5-чи элемент бордон 85-чи элемент астатка чейин диагональ сызыгын жүргүзүп көрөлү. Диагоналдын төмөн жагында металлдар жайгашкан, ал эми жогору жагында негизги топчодо металл эместер, ал эми жардамчы топчодо металлдар жайгашкан. Кызыл түстөгү өңдөрдөн байкасаңар болот, демек металл эместер канча металл эмес экендиги. Анда азыр ушул таблицанын жардамы менен 1-чи жана 7-чи топтогу гана элементтерди көрүп турабыз. Булардын ичинен мен силерге 3-чү мезгилдеги элементтерди сунуштайын. Алар натрий, магний, алюмий, кремний, фосфор, күкүрт жана хлор экен. Бул элементтердин жогорку валенттүүлүгү ушул топтун номуруна барабар болот. Алар кычкылтек менен бирикмелеринде жогорку валенттүүлүгүн көрсөтөт. Төмөн жагын карагыла жалпы формулалар турат. Анда азыр силер ушул элементтердин жалпы формуласына таянып, оксидтердин формуласын түзө аласыңар. Мисалы, биринчи топтун негизги топчосуна көңүл бурсаңар, бир валенттүү металл натрий, жалпы формуласы R2O. Анда R'дин ордуна натрийди койсок, формуласы натрий 2O деп окулат. Ушундай эле RO деп турат экинчи топтуку, анда магнийдин формуласы оксиднеки магний O деп жазылат. Алюмийдики алюмий 2O3, алюмий кремнийдики CO2 көмүртектиги же кремнийдикин алсак силициум O2 деп жазылат. Фосфордуку P2O5, күкүрттүкү SO2 жана хлордуку Хлор2O7 деп таба алабыз. Мына азыр оксидтердин формуласын эске салып алдык. Анда азыр ушул 3-чү мезгилде жайгашкан элементтердин жана алардын бирикмелеринин касиеттеринин мезгилдүү өзгөрүүсүн карайлы. Азыркы аталган элементтерди сунуштадым. Алардын оксидтеринин формуласын кантип жазыла тургандыгын мен жогоруда айтып өттүм. Мына мен силерге оксидтеринин формуласын сунуштап жатам. Азыр эми көңүл бурсаңар, натрийге туура келүүчү оксид натрийдин оксиди. Ал эми натрийдин оксидине туура келүүчү негиз натрий OH деп окулат, натрийдин гидроксиди деп аталат. Классификациясы боюнча бул сууда эрүүчү негиз. Тагыраак айтсак, булар шелочтор болуп саналат. Кийинкисин салыштыралы. Магний оксиди магний O, магнийдин оксиди.
Ага туура келүүчүн негиз магний OH2 деп окулат, аталышы магнийдин гидроксиди. Бул классификациясы боюнча сууда эрүүчү негиздерге кирет. Гийки оксидти карайлы. Алюминий OH3 бул амфотердик негиз. Кош касиетке ээ болгон заттарды амфотердик дейбиз. Негиздик дагы кислоталык касиетке ээ болгон. Андан мындан кийинкилери кислоталык дегенди түшүндүрөт. Мисалы кремнийдикин карагыла. Кислотасы H2SiO3, фосфордуку H3PO4, буларды тапканды үйрөнгөнбүз өткөн сабактарда. Эске салгыла, булар начар кислоталар. Анткени кремний кислотасы чөкмөнү пайда кылат. Таблицаны колуңарга алып кайталап карап койсоңор болот. Ошондой эле орто фосфор кислотасы дагы начар кислотага кирет. Ал эми кийинки оксидтерге туура келүүчү кислоталардыкы булар күчтүү кислоталар болуп саналат. Байкадыңарбы? Мезгилдүү өзгөрүүнү. Колдон оңго карай металлдык касиет начарлап, металл эместик касиет жогорулады. Ошого карата алардын бирикмелеринин касиети да мезгилдүү өзгөрдү. Негиздерден башталып, күчтүү кислотага чейин өзгөрдү. Анда азыр жыйынтыктасак болот экен. Бул жерде мисалы, демек натрий, магний, алюминий негиздерди пайда кылып жатат. Демек булар металлдар. Аларга туура келүүчү оксидтер, негиздик оксидтер, ал эми алардын гидраттары негиздер. Кийинки элементтер кремнийден хлорго чейин металл эместер. Аларга туура келүүчү оксидтер кислоталык оксидтер. Ошондуктан аларга кислоталар туура келет экен. Мисал катарында карайлы. Металл натрий деп алсак болот. Же ордуна башка металлды, магнийди же башка металлдарды кое алабыз. Ал эми натрийге туура келүүчү оксид натрий 2О, ага туура келүүчү негиз натрий OH. Мына азыр металлдардын генетикалык катарын сунуштап койдум. Натрийге натрий оксиди, ага гидроксиди туура келди. Ал эми металл эместерге күкүрт, ага туура келүүчү оксид SO3 же 6 валенттүү оксидди күкүрттүн. Ага туура келүүчү кислота H2SO4 күкүрт кислотасы. Мына азыр силерге мен металл эместердин катарын, генетикалык катарын сунуштадым. Ушул сыяктуу эле силер башка элементтерди, фосфордукун, кремнийдикин же хлордукун алып, ушундай эле иретте генетикалык катарын түзө аласыңар. Азыр силер менен металлдардын генетикалык катарын жана металл эместердин генетикалык катарын түзүп койдум. Анда силер генетикалык байланышты ушул эки класстын ортосунан карап көрөлү. Генетикалык байланыш грек сөзү генезис теги келип чыгуу дегенди түшүндүрөт. Мына азыр мен силерге натрий металлынын генетикалык катарын түзгөн бирикмелерин сунуштадым. Экинчисинде күкүрттүкүн сунуштадым. Көңүл бурабыз. Генин түзгөн же тагыраак айтканда тегин түзгөн элемент бул жерде натрий экен. Металлдардын генетикалык катарында. Ал эми металл эместердин генетикалык катарында күкүрт экен. Эми жыйынтыктайлы. Органикалык эмес заттардын ортосунда генетикалык байланышты көрсөтүш үчүн ушул металлдардын дагы металл эместердин генетикалык катарын түзүш үчүн негизги кислотаны кошсок туз алынат. А туздун курамында натрий дагы, күкүрт дагы бар. Ошондуктан металл эместер менен металлдардын ортосундагы генетикалык байланышты биз туздун формуласынан көрөт экенбиз. Анда жыйынтыктайлы. Натрий металл, натрий 2О негиздик оксид, андан кийин негиз, аягында туз. Күкүрт металл эмес, анын оксиди кислоталык оксид, ага туура келүүчү кислота, аягында туз алынды. Мына ушундай кылып генетикалык катарларды өз алдыңарча дагы түзсөңөр болот экен. Анда азыр мен силерге металл эместердин генетикалык катарын түзүүнүн дагы бир жолу эрежелерин түшүндүрүп, тажрыйбаларга байкоо жүргүзүп, жыйынтык чыгарганда көрсөтүп берейин. Мына силерге металл эмес катарында күкүртту алдык. Мен S деп жогору жагына жазып койдум. Силер тажрыйбага көңүл бурсаңар, күкүрт сары түстөгү кристалл экен деген өткөн сабактарда таанышкансыңар. Ал затты ысытып, бир аз реакцияга шарт түзүп алабыз дагы. Экинчи бош турган цилиндрдин сыртында O2 кычкылтек газын жасылганын көрүп турасыңар. Демек күкүрт кычкылтек газында көгүлтүр түстөгү жалынды пайда кылуу менен күйөт. Жыйынтыгында газ алынат. SO2 газы. Төмөн жагында теңлемени көрүп турасыңар. Азыр силер күкүрттүн кычкылтекте күйүүсүнө байкоо жүргүзгүлө. Күкүрт кычкылтекте күйгөндө көгүлтүр түстөгү жалынды пайда кылат. Демек бул учурда силер SO2 же күкүрттүн 4 валенттүү оксиди алынды деп жыйынтык чыгарсаңар болот.
Анда реакция жүріп жатқандан көріп тұрасыңар. Теңдемені айлану реакциясының схемасын түсіп қойылу. S стрелканы қойауыз, SO2 деп жазу алауыз. Үкірттің 4 валентті оксиді алынып жатады. Мұназыр оксиді алынды. Ішіндегі газдың топтолғандығын көріп тұрасыңар. Жиынтығында азыр газдың үстіне суыны құйып, кислотаны алшығыз керек. Әнкені кислоталық оксиде кислота тура келеді, жоғарда айтып өттік. Әлеме кислотаның пайда болғандығын қандай білеміз? Әлбетте бұл жұрда индикатор керек болады. Индикатор қатарында бірнеше индикаторларды қолдануыны өткен сұрақтарда да айтып өткенбіз. Мұны азыр жақсылап шайқап араластырып жатады. Бұл газ суда жақсы еріп, кислотаны пайда қылады. Азыр кислотаның пайда қылғандығын теңдемесі төмен жағында жазылды. Ана мен айлану реакциясының схемасына жазып қояйын. SO2 деген стрелканы қойып, H2SO3 деп жазып алдым. Бұл кислотаға, кислоталық оксидке тура келуші кислота H2SO3. Мұны азыр газ суда еріп, кислота алындығы, ана тексеріш үшін ерітмені тамшылатамыз. Қышқыл чөйрені анықтаушы индикаторлардың бірі метилоранж. Азыр метилоранжды тамшылатқанда өңі қызыл түске өтсе, анда кислота алынды деп жиынтық шығарамыз. Идіштің аузын ашып, 1-2 тамшы метилоранждың ерітмесін тамшылатамыз. Ерітменің өңі қызыл түске өтеді. Бұл қышқыл чөйрі дегенде түсіндіреді, басқаша айтқанда үкіртті кислота алынды деп жиынтық шығарылады. Мына түсті байқадыңар, қызыл түстегі ерітме алынып тұр, демек бұл үкіртті кислота. Азыр ұшыл күкірттіу кислотаны андан ары тұзды алыш үшін аған натрийдің гидроксидін тамшылатышыз керек. Ошондуктан екі дишке бөліп құйып алып, бірінші дишті текшеріші қатарында жанына қойып қойыңыз кислота екенін көрсетіп, ал емі екінші дишке натрийдің гидроксидін тамшылатады. Өңі қызыл түстен басқа түске өтіп кетеді. Егер де индикатор тамшылатылмаса түссіз болып кетмек. Азыр индикатор бар, ошондуктан қызыл түс өзгерсе, анда тұз алынды деп жиынтық шығарамыз. Мұны азыр біраз бүйреткадан тамшылату башталды окшойт. Натрийдин гидроксидин тамчылатканда кызыл түс башка түскө өтөт. Төмөн жагында реакциянын теңдемесине көңүл буруп койгула, натрийдин сульфити жана суу алынды. Бул нейтралдуу чөйрө, ошондуктан эртменин өңү мына сары түскө өткөндүгүн көрдүңөр. Анда мен айлануу реакциясынын схемасын түзөйүн, натрийдин сульфити алынды. Келгиле теңдемесин түзөбүз. Айлануу реакциясынын схемасын карап туруп теңдемеси азыркы тажрыйбадан көрдүңөр, анда мен дагы жол көрсөтүп берейин. Үкүрт кычкыл тек менен реакцияга кирди, анда теңдемен түшкөндө S плюс O2 жыйынтыгында SO2 алынды. Ал сууда эриди жыйынтыгын жасам, күкүрттүү кислота алынды, ал эми күкүрттүү кислотага натрий башты кошкондо натрийди сульфити туз жана суу бөлүнүп чыкты. Теңдемени экини коюп теңдеп коебуз. Мына азыр силерге метал элементтердин генетикалык катарын көрсөтүп бердим. Анан эмесе балдар силер менен ушу менен сабагыбыз аягына келип жетти. Кийинки сабакта жолугушканга чейин саламатта болгула.